маекте чыгуу убакыт тапканыңызга ыраазычылык билдиребиз. Өзүңүздөр билгендей, каржылык полиция кызматы жарым жылдан ашып калды, Матраимовдордун мүлкүн иликтеп жатат. Анан элде суроо пайда болду. Эмне үчүн аягына чыкпайт? Мен бул Кыргызстандын аймагындагы жакты иликтеп атсаңар керек, же балким чет өлкөнү иликтеп атсаңар, мындай мүлк деген турган нерсени чыгарып коюш оңой эле депчи. Эмне үчүн кечигип атат? Саламатсыңбы, Али мырза. Бул Матраев боюнча бизге февраль айында келген кагаздар, тапшырма келген. Ошол журналисттер бербедиби суроо ошол кезде. Анан ошол кезде биз декабрдын аягында берген журналисттер. Декабрдын аягында беришкен, анан февралдын башында келген бизге. Келип, ошол боюнча азыр тергөө иштери жүрүп атат. Бизге баягы кылмыштуу жоруктар бирдиктүү реестрине каттап, тергөө тобу түзүлгөн. Тергөө тобунун баягы тажрыйбалуу тергөөчүлөрдү дайындап топ түзгөнбүз. Ал боюнча тийиштүү органдарга Кыргызстандын ичинде анан дагы башка тийиштүү органдар бар, баарысына мамлекеттик каттоо кызматы ошолорго бүт тийиштүү кагаздарды жөнөтүп, ошолордун баарысы жыйынтыкталып келди. Бирок тергөөдүн өзүнүн мөөнөтү бар. Ошол мөөнөтү боюнча иш алып барып атабыз. Мен ойлойм, бүгүн 18-би, 18-чи июнь болсо, бир ушул жума биз жыйынтыгын чыгарабыз. Мен дагы аябай бул нерсе мен үчүн жоопкерчиликтүү болду, бирок мындай жумуштар бизде көп, бир эле Матраев жөнүндө эмес, башка күн сайын көп фактылар бизге катталат да. Ошонун ичинде эле топ түзүп, бирок бул жыл коомчулукта көп сөз болуп калган үчүн резонанстуу болуп кетти. Бирок бул боюнча биз мыйзам чегинде карап атабыз баарысын. Ар бир нерсенин өзүнүн мөөнөтү бар, тергөөдө купуя сырлары бар. Ошонун жыйынтыгын чыгарып, мен ойлойм, коомчулукка тааныштырабыз. Мен канча суммадагы мүлк экенин сурабай эле коеюн, ал тергөөнүн купуялуулугу чыгар. Бирок канча санда мүлк таптыңыздар? Аны дагы бүт кагаздардын жыйынтыгы менен берели, бирок ал дагы көрсөтүлөт. Чет өлкөдөн мүлктөр табылдыбы? Чет өлкөдөн мүлктөр жок. Сиздер издедиңиздерби чет өлкөдөн? Чет өлкөгө биз жөнөтүлгөн. Биздин тиешелүү кызматтар бар да, ошол жака беребиз да. Канча өлкөгө жөнөттүңүздөр? Аны биз бир тиешелүү кызмат бар, ошого жөнөтөбүз, анан алар берет бизге. Эми сиз жетекчисиз. Биз эми тергөө купуясын айтпай турайын, Али мырза. Мен кайсы өлкөлөр деп сураган жокмун, бирок канча өлкөгө жөнөттүңүздөр? Аны тергөө купуясы 10дон ашык, 20дан ашык. Ал тергөө купуясы болуп атпайбы? Анын баардык бизде тергөөнүн жыйынтыгы менен баарысын айтып коомчулукка билдиребиз. Коомчулукта мына каржылык тескөө тармагында иштегендер Матраевдардын жакындары, ошон үчүн иликтебей жатышат деген сын күчөдү. Мына каржылык чалгын кызматынын жетекчиси кудалык жайын моюнга алды. Сизди дагы жакын үй бүлөлүк катышы бар, катташып турат деген маалыматтар бар. Ушундай барбы? Жагындай маалымат туура эмес. Мисалы жерди эске алганда эле мен өзүм Ала Бакыр районунан болом, ал киши Кара Суу районунан экен. Анан бизде баарысы өз тергөө өзүнүн угу менен баратат. Достук, кудалык эч кандай андай мамиле жок. Ал кишини мындай көргөнсүзбү, жанынан көрүп? Көрүп жүргөнбүз. Эми Кыргызстан кичинекей мамлекет, баарыбыз мына көрүп жүрөбүз бири бирибизди. Сүрөттөн көрүп жүрөбүз. Тойлордо? Тойлордо көп кездешкен эмеспиз. Эми болгондур, бир дастурхан үстүндө отургансыз да? Андайлар да болуп калат кээ биринде. Эмне дегенде, Кыргызстанда той Куран окута турган жерлер бар, ошол жерде жолуп калышыбыз мүмкүн. Бирок менде эсимде жок. Жогорку мамлекеттик кызматкерлер, спикер, биринчи вице премьер министр, ал кишилердин тоюнда жүрөт, ал кишилерди мактап, жактап сүйлөп атат. Силерге тоскоол болобу ошол? Силерде саясий эрк барбы? Мына ушуну эң жакшы суроо берип атасың, Али. Биздин тергөө ишибизге эч ким аралашканга укугу жок. Мен как жетекчи катары дагы аралашканга укугум жок. Эмне дегенде, бул тергөө купуясы бар, тергөөчүнүн өзүнүн жоопкерчилиги бар. Өзү токтомдун негизинде мыйзамдын чегинде карап текшерет.
мен ишендирип кетем, эч кандай бизге бир жогору жактан же башка жактан чалып карап кой деген эч кандай сөз жок. Бирок Матраевдин иниси силерде бөлүмдү башкарып турду да. Матраевдин иниси бизде өздүк Куран боюнча Райымбек Матраевдин иниси. Райымбек Матраевдин иниси Ислам Матраев бизде иштеген. Ошол 6 февральда бизге келбеди материалдар. Ошол кезде ал кеткен 2 айга. Суроо биз кандай негизде кетти? Отпускка без содержания деп коет го, акысыз эмне деп коет? Айлык акысыз эргүү деп коет. Өзү рапорт жазып ошондо кеткен. Кетип, анын тергөөнүн сүрөгү узарып кетпеди, мөнөт. Анан кайра бир жумушка чыгып, анан кайра кетти. Кызматтан кетти. Ай, кызматтан кетти. Ал биринчисинде февральда айлык акысыз эргүүгө чыгып кеткен болду. Сиз Матраевдер менен мындай жакындык байланышыңызды толук четке кагасызбы? Себеби Гуламжан Анарбаевдага дегенде четке кагып, анан кийин кудам деп моюн калды. Жок, анда эч кандай. Сиздики да кийин билинип калбайбы? Жок, анда жүрбөйт. Чек эмне болчу? Тууганчылык, досчулук, жек жаттык. Ал менен өзү жашы кишине болуш керек, бүгүн канчанчылык, бирок андай да эч кандай мамиле эмес. Жеринелештик. Жок, андай мамиле жок. Биз каржылык чалым кызматына барганда алар азаттыктын иликтөөсүндө айтылган 700 миллион доллар ошол аралыкта чыгарылып кеткенин ырасташты. Ушундай күмөндүү акчалар чыгарылып атат деп 2015 жылы ушундан кийин сиздердин кызматка сигнал беришкен экен. Эмне үчүн ошондо чара көрүлгөн эмес? Ал боюнча бир бизге кагаз келген экен, бир материал факт. 289 миллион сомбу, менин эсимде жок. 2016 жылы келген экен. Ал боюнча тергөө иши жүрүптүр. Анан салык, ал ишти азыр биз көтөрдүк кайра. Мен дагы өткөндө айтылгандан кийин көтөрүп кызыктым. Кызып азыр кайра жандарып атабыз ал ишти. Ачык карап көрөлү, мыйзам чегинде кандай болот. Саймайтинин которгону боюнча, 289 миллион бул. Бирок доллар, ал доллар түрүндө гана. Да, доллар отурунда. Бирок ким экенин билбейм, бирок финразведка айтып аткан ошентипчи. Финразведка биз Саймайты которуп атат деп. Ошол берген биз деп атат. Демек 289 миллиону боюнча силерге келген. Келген. Аны кайра биз жандандырып атабыз ишинчи. Жандандырып атасыздар. Сиз ошо биздин иликтөөдөн кийин дароо эле парламентте сүйлөдүңүз. Ошол которулган акчалар Дордойдон, Мадинадан, Кара Суудан чыгарылган экен депчи. Бул маалыматтарды кантип ырастадыңыздар, кантип тактадыңыздар? Мен өзүм дагы көп жылдан бери иштеп жүрбөймүнбү? Ички иштер министрлигинде да иштегем. Ошол кезде бизге ушундай чоң бир материал түшкөн да. 6 миллиардка жакынбы? Мен так эсеби жок, аябай чоң сумма. Анан биз дагы ушундай резонанстуу болуп кетип, мен иштеп көрүп, ошол жерден анан чыккан баарысычы, ошондой материалдарчы. Анан биз ойлоппуз, бул эмне деген сумма деп. Анан өзүм коллегалар менен иштеп, ошо кесиптештер менен анан иштеп көрсөк, бир жигит экен өзгөндүк, өзүнчө бир фирма ачып алып, ошол Кара Суудагы, Мадина, Додойдогу соодагерлердин акчасын топтоп которчу экен, баягы товар үчүнчү. Анан ошентип чыгып калган да. Анан мен силердин материалдан чыккандан кийин өзүм оперативдик маалыматтарымды тактап сурап атам да жигиттерден же балдардан, кызматкерлерден, кандай сумма болушу мүмкүн бул? Мен айттым, баягы суммалардан эмес бекен депчи. Анан өзүм жеке оюм да деп анан айтып, анан балдардан тактап сураганда анан айтып калышты, тиги болсо суммалар болуп калышы мүмкүн. Сиз парламентте биз тактадык, бул Кара Суу, Дордой, Мадина деп айттыңыз. Маалым ошондой маалымат, бул маалымат катарында айттым менчи, ошондой маалымат болуп калышы мүмкүн. Сиз элге туура эмес маалымат бердиңиз да анда. Жок, ошондой маалымат болуп калышы мүмкүн деп айттым менчи. Жок, мүмкүн деген жоксуз, биз тактадык дедиңиз. Акчаны чыгарган киши сөздөн техникасына ашып кеткендир, бирок мен ошондой ойду айткам да, маалымат катарычы. Коомчулук ал акчалар ошол ишкерлердин акчасы экен, Дордой, Кара Суу, Мадина экен деп түшүнүп калышты да. Сиз азыр ырастайсызбы, ошолордун акчасыбы анда биздин берүүдө көрсөтүлгөн акчалар? Биз полномочиябыз жок да кимдин акчасы экенин тактаганга, биз сизден сурап атабыз да. Биз азыр ар бир тийиштүү органга кагаздарды жөнөттүк, Али мырза.
Эми мен ойлойм, ошо мен айткан маалыматтар такталып калыш керек деп. Эми бул жыйынтыгы. Сиз айткандан кийин элдер а мына Финпол айтпадыбы, бул ишкерлердик экен да деп кабыл алышты да. Аз сиз болсо азыр башка нерсени айтып атасыз. Азыр ишкерлердики деп ташкес айта аласызбы? Айта алам. Ошол 700 миллион доллар. Мисалы эми мен ал жерде али оюм мен так айткан эмес, мен маалымат катарында айткам. Жок, 700 миллион доллар анда ишкерлердик экенин кантип тактадыңыз анда? Өзүм маалыматым боюнча айткам да. Кайсы ишкерлерди экен? Анан алар эмне үчүн азыр жыйынтыгын текшерип көрөлү? Сайтыны жалдашты. Анан эмне үчүн күмөндүү жолдор менен мисалы баардыгы алып барып берип эле чыгарбайт, а бир базарды аркылуу, базар аркылуу чыгарып атат. Бул базардын тапкан кирешеси. Мен баягы эски өзүмдүн маалыматымды өзүм иштеп жүргөн деп айтып атпаймынбы? Ошонун негизинде айткам да анычы. Ошонун негизинде айткам. Ушинтип тактап кетсек туура болот болчу. Бирок сиз кандай деп ойлойсуз? Алакчылар Оштон которулса, Мадина менен Дордой Бишкекте ошолор кеш талып барып, ошол Саймайтиге карматат дегенге ынанасызбы? Жок, жок, андай айтат жок. Мен баягы жалпы ой менен айтканда, бул баягы Дордойдогу, Мадинадагы соодагерлер ушинтип акча которуп алат депчи. Демек сиз билип билбейби же элди адаштырып алганыңызды моюнга аласыз да? Жок, аны адаштырып деп айтпайсыз го, мен өзүм так маалымат деп айткан жок, өзүмдүн маалыматыма жараша ушундай болгон деп айткам да ал жердечи али. Жаман ой жок бул ал жердечи, бирөөдү коргоо деген эмнеде андай болгон эмес. Бирок бул акчалар ишкерлердики экен деп кайдан тактадыңыз анда? Оперативдик маалымат катары айткам мен. Сиз кайра оперативдик маалыматыңызды жокко чыгарып атпайсызбы азыр? Жок, азыр ал такталып элек да али. Мына азыр тергөөнүн жыйынтыгы менен тактай айта албайсыз ишкерлердики деп. Азыр тактайбыз азыр. Азыр дагы эле бар. Анда айтпай туралы ишкерлердики. Айтпай деп туралы, хорошо. Туура айтасың. Эми ар бир сөздү тактап сүйлөгөн жакшы го. Анан эгерде биз эми кагаз жүзүндө сүйлөйбүз, билесиң да, эми документальный ар бир болуп аткан ошол сиз көрсөткөн кагаздар боюнча анализ жүргүзүп тактап, ким аркылуу кеткен, ким топтогон дегенде жыйынтыгы чыгып калат. Канча убакытта чыгат бул? Эми буга да убакыт керек, эми тергөөнүн мөөнөтү бар. Тергөөнүн мөөнөтүндө мен ойлойм чогуу тыгыз байланышта, эч кандай биздин жашыруу нерсебиз жок коомчулуктан. Биз кызматтабыз, мындай өзүнүн экономикалык кылмышка каршы кызмат деп айтылат. Бул кызмат элге кызмат деген. Ооба, сиз ал берүүнү бир нече жолу көрүп чыксаңыз керек биздин иликтөөнү. Ал жерде өзүңүз билсеңиз АК Петролиум деген компаниянын аты аталып атат. Бул компания менен байланышыңыз барбы сиздин? Жок, мындай байланыш жок менде. АК Петролиум Кассан деген кенди сатып алып, ал жерде АК Минералс энд Майнинг деген Терексай жаштары деген компанияны негиздеп атат. Ал негиздөөчүлөрүнүн арасында Чолпон Элмуратова деген бар. Бул аялдын сизге жакындыгы барбы? Да. Мен 2016 жылы бир тууган иним каза болуп калган. Аварияданчы. Кырсыктан каза болуп калып, ал иним ошол кездерде бизнес менен алектенип жүргөн өзү. Ошол жерде ошонун келинчеги болот. Сиздин байланышыңыз бар болчу АК Петролиумга демек? Бирок АК Петролиум деген мен билбейт экенмин анысын. Ачыгын эле айтам мен. Ошол жерде Терексай жаштарын жетектеген Туманбаев деген киши бар. Буга байланышыңыз барбы? Так, Туманбаев. Кубанычбек. Да. Токтосун Туманбаев. Токтосун, да, да, да. Кимиңиз болот? Ал менден кичинекей карындашымдын үйөсү болот. Демек байланышыңыз бар экен да бул компанияга кандайдыр? Бирок алардын бизде мындай да, мен аларга тиешем жок өзүчү. Ачыгын айтканда ошол иним өтүп кеткенден кийин мен өзүм кызматта жүргөндөн кийин мен биздин бир туугандай ушундай мамиле бар, ар бир өзүнүн жумушу менен да. Мен ким менен байланышат вообще сурабайм. Суроом да? АК Петролиум, анан сиздин ошо жакындарыңыз негиздеген ген болуп атат ал жерде. Акчалар АК Петролиумга чыгарылып кетип атат жанагы биз иликтөөдөгү бир бөлүгү. Сиздер билбейт экен, анысын сакташ керек. Ушундай болуп атканда, сиз бул кызматта турганда акыйкат, мындай ачык иликтей деп сөз бере аласызбы? Берем сөз. Ачык иликтейбиз. Кызыкчылыктар кагылышы жок, эч кандай кызыкчылык. Мен өзүмдү, өзүм мен мына убакыт көрсөтөт. Али мен принципиальный боломун. Принцип бар мендечи. Мыйзам чегинде баарысын талапка беребиз. Эч кандай мисалы мен ушундай характерим бар, эч кандай бир
Туған жер жат деген менде мындай характер жоқ, өзіңді байқап айтқандырсың, принцип болуш керек та. Жақсы. Чоң рахмат сізге.